Болсо, урган боюнча арасында ким колуңа биринчи тийсе, ошону жанчып каласың. Мен эмес десе, жаптаң деп эле жанчып эле, анан аягында токмок чапып бүткөн мен эмес, аны тиги сындырган, ал каяка жүрөт да, аны издеген боюнча кетебиз да. Муну эмнеден байкап калдым? Былтыр кышта индустар менен кыргыздардын ортосунда кичине конфликт видео чыгып кетти эле. Биз ал эмне болуп чыкты, эмнеден болду, тактаган жокпуз. Урган боюнча көчөгө чыктык дагы, алдынан чыккан индустун баарын сабап, индуска окшош кыргызын кошо сабап. Ошол жерде «Э, мен кыргызмын» десе, «Мен мынча капкара кыргыз көргөн эмесмин» деп эле жатып койдук да. Анан ватсаптан кыйкырышып жатып калдык: «Э, сен индуска окшош капкара элең, көчөгө чыкпай тур, майып болуп каласың». Аэропортко чейин кубалап, пробка кылып тыгып, анан бери көздөй деловой болуп келатканда укпадыкпы, биздики туура эмес экен. Анан эл аралык деңгээлде уят болуп, Анжелика баш болуп, пицца ташып калдык го, официант болуп кайра индустар.